Assalomu alaykum hurmatli Tezkavar kanalining ko'ruvchilari, jalpi qirg'izistonliklar, jana mekendeshler, salomatsizlarmi? Biz hozir Bishkekdagi Jalkichi rayonida turamiz. Taqtab aytganda, Qirg'iz-Turk Manas universitetining o'quv korpusining jana mechitining mangdayinda. Buyursa bugun Bishkekdagi elitalik rayon bo'lgan Jalkichi rayonidan satla turgan bir bo'lmali batirni tartuvlaymiz. Кезектеги батир мына ушул сиздер көрүп турган жал центринде. Тактап айтканда Шерой курулуш компаниясынын көп кабаттуу үйлөрүндө жайгашкан. Ал үчүн сиздер мына ушул биз турган Тыналиев проспектиси аркылуу кирсеңиздер болот. Эгерде Южный магистралдан жогорудан ылдый тарапка түшүп келе жатканда Нарзан дүкөнү бар. Нарзан дүкөндөн светофор аркылуу солго бурулуп кирсеңиздер болот. Ал эми Ахунбаев проспектисинен жогору чыгып келе жатканда Нарзан дүкөнүнөн оңго бурулуп киресиздер. Айланып кайра эле мына ушул турак жай комплексине кирип келесиздер. Мына ушул жаңы курулуштарды Шерой курулуш компаниясы куруп жатат. Маңдайында 5 кабаттуу парковка дагы уюштурулуп жатыптыр. Демек Шерой серьёзный иш жасап жатыптыр. Сиздерге көрсөтө турган кезектеги батир Шерой курулуш компаниясынын 3/5 дарегиндеги көп кабаттуу үйүндө жайгашкан. Ал үчүн короону айланып, мына ушул жол менен түп-түз кирип барып, 3-чү катарда турган көп кабаттуу үйдүн алдына барабыз. Биз менен чогуу болуңуздар, батирдин ээси бизди күтүп жатат. Андыктан алыстабай туруңуздар. Биз сатыла турган батирди толук аягына чейин көрсөтөбүз. Детская площадка, спорт площадкасы жана парковка бардыгы уюштурулуптур. Алыстабаңыздар, биз келип калдык. Сатыла турган бир бөлмөлүү батир мына ушул домдун солдон эсептегенде 1-чи подъездинде жайгашыптыр, 7-чи кабатта турат экен. Биз 7-чи кабатка чыгып келип калдык. Тепкич менен чыккан жокпуз. Лифтти чакырып, лифт менен чыктык. Лифттен чыкканда эле маңдайдагы эшик турат, ачык турган эшик. 27-чи номурдагы бир бөлмөлүү батир мына ушул батир. Бишкектен негизи бир бөлмөлүү батир издеп жаткандар араңыздарда көп болуп жатат. Мага дагы бир бөлмөлүү батир болсо көрсөтүп койчу, сатып алат элек дегендер көп болуп жатат. Андыктан назар салып, алыстабай туруңуздар. Биз бир бөлмөлүү сатыла турган батирди толук баштан аяк көрсөтүп беребиз. Бисмилла. Баштадык. Биз келип калдык. Бул батирдин ээси мени күтүп алды. Саламатсызбы же? Саламатсыздар. Кандайсыз? Жакшы, рахмат, күтүп келипсиздер. Охо, жаркырайт кой же, жаркырайт батириңиз. Квартиранын ремонтун катырыпсыз. Тим эле сонун. Паластарыңыз, килемдериңиз тим эле төп келет. Ремонтту яркий светте жасапсыз, а? Ремонт акыркы жолу качан болуп бүттү эле? Январ айында бүттү. Демек жыл башында бүткөн экен, э? Жыл башында. Биз бир бөлмөлүү батирдин кире беришинде, босогосунда турабыз. Кирип эле оң тарапка бурулуп карасаңыздар, бул жерде дагы бир аз аянтча бар экен. Бул жер проект боюнча эмне? Кладовка болобу? Ооба, бул жерге ушундай кладовка деп жазса болот, анан мен баягы биздин кыргызда кийим кечеги болот да, бул жерге шкаф купе жасатайын дегем. Шкаф купе жасатып койсоңуз, буюрса коноктор келгенде пальтосунан баштап зонтигине чейин ушул жерде турган шкафчикке салып коюп, анан сиздин үйүңүзгө кирип конок болот. Ооба. План боюнча ошондой. Ооба. Киргенде оң жакты карасаңыздар, бул жерде электроточка коюлуптур. Электро түйүн ушул жерде. Патологко көңүл бөлүңүздөр. Натижной патолог, ыбыр сыбыр жок, чекелеринде бүт түстүү лампалар коюлган. Анан ашыкча эч нерсе жок. Ремонтту серьёзный жасаптырсыз. Обойлоруңуздагы жакшынакай ачык түстөгү обойлор экен. Баштадык беже, даярсызбы анда? Айтыңызчы, сиздин батириңиз канча метр квадрат чыгат? 54 метр квадрат чыгат. Азыр биз коридордо отурабыз. Коридордон түз барсаңыздар кухняга кирет экенсиздер. Ага чейин биз 1-чи санузелди көрсөтүп коелу. Киргенде эле кладовкадан өтүп оң тарапка бурулуп кирсеңиздер, бул жерде санузел бар экен. Көрүп турасыздар.
Эмнелер бар экендигине көңүл бура турган болсоңуздар, жуунуучу аянт, ванна коюлган, анын жанына кир жуучу машина коюлуптур. Полдон баштап патологко чейин бүт кафелденген, төрдө болсо унитаз, күзгү, раковина, ал эми анын жанында 80 литрлик чоң Аристон дагы коюлуптур. Сушилка да бар экен. Бул бөлмө көрүп турасыздар санузел, вытяжкасы да бар, бүт баары көңүлдөгүдөй уюштурулган. Ремонту жакшы кылыптырсыз эже. Демек бул бөлмө санузел болду. Эми коридордон түз барып кирели дагы кухняны көрөлү. Эшиктериңиз кыйкыраткой эже, чекчейин. Ручкалары дагы жакшынакай эшиктер экен, э? Бул каяктын эшиктери болду? Билбесем, бирок өзүм үчүн жасатканмын да, бул үйчү. Бардыгы качественный материалдарына чейин, кум ташына чейин качественный материалдарды алып жасап турган, себеп дегенде таза материалдардан алып жазганда биздин усталарыбыздын көпчүлүгү билбейт экен, таза экологический абаны таза бөлүп чыгарат экен. Эгер арзан материалдардан алып жазганда ошол атайын уулануучу зат дагы бөлүп чыгарат экен да, ошон үчүн мен таза материал жазатканмын да. Өзүңүз жашаш үчүн айтыңызчы, батирди эмнеге сатып атасыз ана? Ушул мага тыйын керек болуп калганы үчүн. Тыйын керек болуп атат, ошон үчүн сатып атасыз. Биз кухняга келип калдык, урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, мекендештер. Бир бөлмөлүү батир издеп жаткан болсоңуздар алыстабай туруңуздар. Биз бир бөлмөлүү батирдин ашканасындабыз. Киргенде оң тарапты карасаңыздар, сплошной мебель жасалыптыр. Акрил эмеректер, ачык түстө, ортосу кафелденген. Бул жерге болсо мойка уюштурулуптур. Мойканын казаны дагы беш шумлуу экен, а эже? Ак түстөгү кафелдер менен жасалган, точкалар бүт коюлган. Буюрса келечекте бул жерге техникалар менен толтурулат. Үстүдө болсо текчелер, ал эми астында тартмай жана тумбочкалар, каалаган идиштерди ушул жака коюп койсоңуздар да болот. Ортого болсо 4 адам отура турган чай ичүүчү орундук, килемдер баары салынган. Сол тарабындагы дубал болсо мындай атайын рамка менен жасалып, түрдүү түстүү обойлор менен жасалган. Ортого болсо мындай заманбап телевизор сыналга коюлган. Бул кухня болду, отопление болсо киргизилиптир. Ортодо көрүп турасыздар, мындай студия сыяктуу тосмо бар, андан өтө турган болсоңуздар балкон. Бул кухнянын балкону. Бул жакты да жасапсыз да эже? Ошондо мына бул жерге балкондун төрүнө сиз газ плитасын орнотосузбу? Ооба, бул жерге атайын газ плита үчүн жасаткам. Өзүңүздөр көрүп тургандай мына барып көрсөк болот. Вытяжкасы дагы, вытяжкасы да бар экен да бул жерде. Рабочий состояниеда мынакей. Рабочий состояниеда. Ортосу кафелдениптир. Келечекте мына бул жерге ортого сиздер газ плитасын коюп койсоңуздар, тамакты ушул жерде жасайсыздар. Вытяжка уюштурулган, үстүндө болсо кадимки эмеректин текчелери. Ал эми ушул газ плитасынын маңдайында сол тарапта холодильниктин орду коюлган. Кааласаңыздар чоңураак, кааласаңыздар кичинерээк эки холодильник коюп койсоңуздар дагы болот. Ал эми балкондон өтүп мен сырткы тышкы панораманы көрсөтүп коеюн. Терезе пластик терезелер. Пластикти кандайынан жасаттыңыз эже? Пластиктин эң жогорку сапатындагы пластиктерден жасатканмын. Баягы абанын өтпөшүнө, шымдын өтпөшүнө, сууктун өтпөшүнө өзүм үчүн бардыгы жасалган материалдардан жасалган да. Балдар үчүн коопсуз болуптур. Сыртына темир решетка уюштурулган. Эгерде ушул жерден сиздер сыртты карай турган болсоңуздар, жана биз белгилеп өткөнбүз, кыргыз түрк Манас университетинин окуу корпусу жана мечити ушул жерден көрүнүп турат. Ал эми үйдүн аркасындагы детская площадка жана мини футбольный поле дагы ушул жерден даана көрүнүп турат. Балдарды сыртка чыгарып, атайын балдар аянтына киргизип ойнотуп коюп, балкондон же болбосо ушул терезеден гана көрүп көзөмөлдөп турсаңыздар боло тургандыгын белгилейм. Полго көңүл бөлүңүздөр. Бардык бөлмөлөрдүн полу мына ушундай ачык түстөгү ламинанттан жасалыптыр. Мына ортодогу эме мраморбу, э? Ушундай материал окшойт. Ушул атайын мынгу кухонный столешница менен чогуу келген да. Чогуу келген. Ушул жерге атайын орнотуп жасаттырыпсыз да, э? Бул жерде баягы үй хозяйкалары тамак ашын жасап атканда ар нерсе бир нерселерин койгонго ылайыктуу да, идиш аяк, бычактарын, кашыктарын дегендей инструменттерин ыңгайлаштырылган, шарт түзүлгөн да бул жерде. Ортосу болсо мына жер көрүп турасыздар кафелдениптир.
ремонту мага өтө жакты. Идеальный жасап турсуз. Потолок болсо, натижный потолок, чекелери гипсокартон, түстүү лампалар коюлган. Бул кухня болду. Кухнянын аянты негизи кеңири экен. 54 метр квадрат бир бөлмөлүү батир болгону менен батирдин ички аянты кеңири экендигин сиздер көрдүңүздөр. Эми бир бөлмө калды. Жашоочу бөлмө. Коридордон түз келип туруп, оңго бурулсаңыздар эки канаттуу эшик турат. Мына ушундан түз барсаңыздар, бул жерде кадимки зал, же болбосо спальный бөлмө. Ага чейин сиздер мына ал жердеги фото бойду караңыздар. Тим эле Арабиядагы чоң бир мечиттин ичинде жүргөндөй болот экен. Сүрөт өзгөчө сүрөт. Арабиядагы дүйнө жүзүндөгү эң кооз мечит Абу Даби Шейх Заида деген мечиттин. Ого, машалла. Сүрөт экен да бул жерчи. Сонун экен, сонун. Мага жакты. Ушул сүрөт дагы көңүлдү ачат экен, маанайды көтөрөт экен. Эшиктер ак түстөгү эшиктер. Биз эми бир бөлмөлүү батирдин зал же болбосо спальный бөлмөсүнө келип калдык. Негизи бул бөлмөнүн туурасы 4 метр, узундугу 6 метр чыгат экен. Ички аянты 24-25 метр квадраттын тегерегинде. Полдон баштайын. Килем салынган, полдун килемдин астында кадимки ламинант, утепление болсо керек. Сөзсүз болгон. Сөзсүз болгон. Болгон. Дубалдагы обойлорду караңыздар, гүл кагаздар жакшынакай көзгө жагымдуу, көздүн жоосун алган туш кагаздар, гүл кагаздар жабыштырылыптыр. 4 тана тең мына ушундай. Ал эми төрдө көрүп турасыздар кадимки занавеска. Занавесканын дагы гүлдөрү обойдун гүлдөрүнө төп келип турат. Потолок болсо башка бөлмөлөрдүкүнө окшош. Чекелери бүт гипсокартон, ортосу болсо ак түстөгү натижной потолок. Түстүү лампалардагы бүт чекелерине бир катар коюлуптур. Бул бөлмөдө дагы балкон бар. Балкондо эмнелер бар экендигин көрөбүз десеңиздер, жүрүңүздөр, чогуу баралы. Ортого атайын пластик эшик терезе коюлган. Эшик терезеден өткөндөн кийин сиздер балконго түшүп болосуздар. Балкондун ичи дагы кеңири, туурасы 1,5 метрге жакын. Бир тарабына мынаундай сплошной мебель коюлган. Ал эми дагы бир тарабына дагы ошол эле размерде чоң эмерек коюлган. Бул эмеректерде бүт кийимдериңиз, майда чүйдө дүйнөңүз сакталат окшойт эже. Ооба, бул багы однокомнатный квартира таза тыккан туруш үчүн ушул атайын балконго дагы эки капталынан жазатканмын да. Атайын ушул жерге. Атайын ушул жерге жазатканмын. Эң жакшы бул бөлмөнүн дубалында көрүп турасыздар. Телевизор орнотконго, интернет киргизгенге точкалар бүт коюлуптур. Ушул жерге сиздер телевизор, ал эми оо наркы бурчка кондиционер дагы келечекте уюштуруп койсоңуздар болот. Отопление кандай бул жерде? Бул жерде отопление центральный. Центральный. Ошондой эле өзү үстү мынагу шырой домунун дагы атайын өзүн автономный. Отоплениеси барбы? Бар. Жакшы турбай. Газ бар, э? Газ бар. Газ бар. Таза суу бар. Шаарда жашаганга элитный квартирага керек болгон шарттардын баардыгы бар экен. 7-чи кабатта турат. Лифт бар да? Лифт бар. Лифт менен чыктык. Тепкич деле иштейт. Андан сырткары сурай турган болсоңуздар, камера наблюденияны көрдүм. Сыртта короонун кире беришинде ар жерде эле камера наблюденияны турат. Бүт көзөмөл жүргүзүлүп турат окшойт. Ооба, баардык жарандардын бул жерде жашаган жарандардын коопсуздугу үчүн камера наблюдения орнотулган. Парковка бар, детская площадка жана футбол аянтчалары дагы уюштурулуптур. Андан сырткары жакын жерде социалдык объектилерден эмнелер бар? Социалдык объектилерден бизде мектептерибиз бар, сайт бала бакчаларыбыз бар. Өзүңүздөр көргөндөй бул жерде Манас Түрк университетинин кампусу бар. Ошондой эле бизге өтө таанымал болгон Кембридж деген окуу жайыбыз бар. Мына ушул Кембридж деген окуу жайга биз буквально 500 гана метр жакын экен да? Жайгашканбыз да. Демек Кембридж жакын экен. Жал бар. Жакшы. Транспорттон маселе жок. Транспорттон маселе жок. Автобустар жүрөт, маршруттар жүрөт, троллейбустар жүрөт. Эң жакшы. Айтыңызчы, батириңиздин баасын канча деп атасыз? Батиримдин баасын 45 деп. 45 миң доллар деп атасыз. Батирдин ичинде килемдерди көрүп атабыз. Кухняда техникаларды көрүп жатабыз. Эмеректер бар экен. Булардын баардыгын сиз айткан сумманын ичинде калтырасызбы? Калтырам ушул жерге. Ушул боюнча калтырасыз. Калтырам, ооба.
Эң жакшы. 45 000 доллар кеми бар деп айтылып жатат. Эгерде жактырсаңыздар, анда эжебиз менен сүйлөшүңүздөр, батирин колдон чыгарбай алып коюңуздар. Баары сиздер үчүн даптаяр без вложений. Келесиздер көрпө төшөктү салып эле чалкалап жашайсыздар. 0707-6080-31 чаласыздар. Экинчи телефон 0776-6111-17 чаласыздар. Бул экинчи телефон, мында WhatsApp иштейт. 0507-49-13-13. Мына ушул үчүнчү телефон номерге дагы чалсаңыздар болот. Сиздер бул чыгарылышта Бишкектеги Жал Кичи районундагы Шерой курулуш компаниясынын курган көп кабаттуу үйүнөн 7-чи кабаттан заманбап жасалган 54 метр квадраттуу сатыла турган бир бөлмөлүү батирди көрдүңүздөр. Жакса сүйлөшүңүздөр. Тез кабарды издегендер болсо 0558-86-00-11 номерлерин териңиздер. Мына ушул батир баарыңыздарга насып кылсын. Чуркаңыздар, аракет кылыңыздар. Кечикпеңиздер.